Президент Сооронбай Жээнбеков Токтоболот Абдымомунов атындағы Кыргыз улуттук академиялык драма театрына жана Чыңгыз Айтматов атындағы мамлекеттик улуттук орус драма театрларына барып, маданият ордолорунун абалы менен таанышты. Кыргыз драма театры 1926 жылдын 2 ноябрында негизделген. Азыркы жайгашкан имарат 1972 жылы пайдаланууга берилген. Акыркы жолу оңдоп түзөө иштерине 2010 жылы 8 миллион сом бөлүнгөн. Азыркы учурда имараттын чатырынан аккан суу тамчылап ичине кирет. Дубалдын шыбагы сыйрылып түшүп, сарыккандымдан шыбы саргайып сыйрыла баштаган. Теманы кабарчы узулантат. Негизи общий жалпы территориясы 0,7 га, 70 соток. Белгилүү драматург Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театры недеген залкарларды таптап чыгарган жок. Кыргыз маданиятынын дүйшө аалары Муратбек Рыскулов, Сабира Гүмүшалиева, Бакен Кыдыкеева, Даркүл Күйүкова, Сатыбалды Далбаев баштаган небир залкарлар ушул драм театрга өмүрүн арнашты. Король Лир баштаган драмалар, спектакльдер коюлду. Азыр куттуу театрдын имараты эскирип, оңдоп түзөөнү талап кылып турган учуру. Бүгүн өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков мына ушул маданият ордосу сунун абалы менен таанышып чыкты. Жайында излет экен. Жөнүндө алдысың. Бул жердин баарын алмаштырып. Кыргыз драм театры 1926 жылдын 2 ноябрында негизделген. Азыркы жайгашкан имарат 1972 жылы пайдаланууга берилген. Акыркы жолу оңдоп түзөө иштерине 2010 жылы 8 миллион сом бөлүнгөн. Учурда имарат оңдоп түзөө иштерине жана материалдык техникалык базасын жаңылатууга 76 миллион сомдон ашуун акча каражатына муктаж. Бизде азыр мына эки парлаштар да 200 килограмм гилтеген мотор. Булар кирди. Булар кирди. Азыр эми бүгүнкү баары башка болуп атпайбы? Жаңы улууларга жараша кичине мондай 2-3 эмес талыктар үстүнөн бери агылып. Мамлекет башчысы чыгармачыл коллективдин репетициясына күбө болду. Кыргыз улуттук академиялык драма театрдын жетекчиси Асылбек Өзүбеков театрда тапкан каражаттардан жылына 6 спектакльдин бетачары тартууланып, орто эсеп менен жаңы спектакльди чыгарууга 2 миллион сомго жакын акча каражаты жумшаларын маалымдады. Маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкуловдун айтымында маданий жайды оңдоо үчүн канча каражат керектелери эсептелип, маселе жакын каралыкта чечилерин билдирди. Кыргыз драм театрында бүгүнкү күндө абал менен таанышууда көп жылдан бери, мынакей 30-40 жылдан бери эч кандай ремонт болбогондугу жөнүндө, ал жердеги ички баягы эмеректердин баардыгы эскиргендиги жөнүндө, негизги эле баягы артисттерибиз гримироваться эткен комнаталардын жылуулук системасынын, негизи эле баардык иштеп аткан системалардын баардыгын абдан начар деңгээлде экенин өз көзү менен көрдү. Андан соң өлкө башчысы улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун атын алып жүргөн мамлекеттик улуттук орус драма театрынын абалын көрүп чыкты. Бул театрда жедеп эскилиги жетип, оңдоп түзөөнү талап кылган абалга жеткен. Так они в целом конструкция неплохая. Реставрация. Китайские караганда булар жакшы болуп жатат. Это лучше реставрация. Да, их реставрируют. Полностью. И вот это вот наши гримерки заслуженных и народных артистов. Орус драма театрына акыркы жолу 2016 жылы чатырын жабуу максатында ички каражаттан 150 миң сом бөлүнгөн. Мындан тышкары 2015 жылы бюджеттин эсебинен коомдук ажатканасын оңдоо ишине 1 миллион сом бөлүнгөн. 1972 жылдан бери театрдын имараты капиталдык ремонт иштеринен өтө элек. Материалдык техникалык базасы да эскирген. Бүгүнкү күндө капиталдык оңдоп түзөө иштерине 114 миллион сомдон ашуун акча керек. Буга чейин белгилүү болгондой, аталган жайдын имараты туш тарабынан ижарага берилип, түшкөн акчанын баш аягы табылбай коомдо катуу талкуу жараткан. Экинчиси, мынакей Чыңгыз Айтматов атындагы орус драм театрында азыркы учурда болуп, бул жерде дагы абал көрүндү. Бул жерде акыркы бир 10 жыл ичинде абдан бир чоң көйгөйлөр болуп атат эле. Бул жерде бир канча мурдагы иштеп кеткен башчылары мыйзамсыз ар кандай баягы кафе, коомдук баягы тамак аш жайларын куруп салышкан. Бул жерде театрдын ичинде, театрдын арасында мындай нерселер болбош керек эле. Театр театр болуш керек. Театрдын негизги өзүнүн максаты бар, өзүнүн милдети бар. Ошолор менен алектениш керек эле. Булар бул жерде көбүнчөсү эми баягы мындайча айтканда бизнеске айландырып салышкан да. Мунун баардыгын азыркы учурда жок кылып, театрды кайра өзүнүн калыбына алып келип,
ички жана сырткы келбетин эң жогорку деңгээлде алып келүү боюнча азыркы учурда сөз болду. Мамлекет башчысы эки театрдын имараттарын көрүп чыгып, алардын тез арада капиталды оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү үчүн каржылоону тездетүү керектигин белгиледи. Ал начар шартта эмгектенип келген, бирок ишине берилген чыгармачыл коллективге ийгилик каалап, каржылоо маселесин чечүүгө көмөк көрсөтөрүн убада кылды. Амантур Шергазиев, Нурдан Карпбеков, Пирамида.